12 milyon son pensiyasından baş tartıp eline tartuulagan Kırgızistandık akademik. Kırgızdın ayıl çarbası boyunca görünüktüü ilimpozdorunun biri, seleksiyoner, akademik, talanttuu oyunçu Jamin Akimaliyev, ötkön kılımдын 90-жу жылдарында кадимки легендарлуу парламенттин депутаты болгон. Ошондо пенсиясына 45 000 сом чектелген экен. Өзү өмүрүн арнаган айыл чарбасынын өгүз өлбө, араба сынба болгон ал кездеги абалын, Караламан калкынын катуу кыйналып жатканын эң сонун билген академик, ушундай учурда мен муну уялбай кантип алам? Андан көрө ушул 45 000 сом элдин керегине жарасын деп пенсиясынан баш тарткан. Андан бери чейрек кылымдын ичинде ошол албай калган пенсиясы 12 миллион сом болгон экен. Бул туурасында Facebook баракчасына Илимпоз академикти билген жакын тааныштары жазып чыгышты. Азыр пейлим ток, уятым кыйнабайт дептир. Кыргыздын патриоту, академик агабыз, ылайым өмүрүңүз узун, саламаттыгыңыз чын болсун. Москванын аэропортундагы башаламандык тизмедеги 23 адам Москва-Бишкек каттамы менен келген жок. Мигранттардын аэропорттогу жүрүм-турумунан улам 23 адам Москва-Бишкек чартердик каттамы аркылуу келе алган жок. Бул тууралуу Кыргызстандын ички иштер министрлигинин Россиядагы өкүлү Аскат Алиев социалдык баракчасына жазды. 17 майда Москвадан чартердик каттам менен Бишкекке 379 жаран келген. Алиевтин айтымында учак 402 жүргүнчүгө ылайыкталган болчу. Кыргызстандын ички иштер министринин Россиядагы өкүлү изоляцияда болгонуна карабастан, жарандардын тизмесин түзгөн комиссиянын мүчөсү болгон. Бир нече күндүн ичинде комиссияга түшкөн 1000 арыздын арасынан 402 жаран тандалган. Тизмеге ооругандар, кош бойлуу жана жатаканада жашаган, ошондой эле 28 марттагы акыркы каттам менен уча албай калгандар кирген. Аэрофлот компаниясы тизмедеги жарандарга билеттерди 12994 рубльдан 15500 рубльга чейин саткан. Алиевтин маалыматы боюнча 379 жүргүнчүнүн ичинен 116 адам онкологиялык, бөйрөк жетишсиздиги, жүрөк оору сыяктуу оору дарт менен жабыркайт. 27 жүргүнчү жардамга муктаж жарандарды коштоп жүрүүчүсү болсо, 8 жүргүнчү майып. 38 адам улгайган куракта, 78 жүргүнчү кош бойлуу жана 77 жүргүнчү жаш балдардын ата-энелери, 35 жаран болсо мейманканаларда жашап жаткандар жана 28 мартта келе албагандар. Тилекке каршы аэропорттогу башаламандыктан улам каттам саат 7:40-тан 9:11 жылдырылды. Ошондо дагы 23 киши каттоодон өтүүгө жетишкен жок. Алардын арасында ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген кош бойлуу жана оорулуу адамдар бар, деди Алиев. Ал социалдык түйүндө тарап жаткан маалымат чартердик каттам менен көбүнчө жаштар учуп кетти деген пикирлер боюнча комментарий берди. Мекенге кайтып жаткандардын арасындагы 139 жүргүнчү жаштар болду. Алардын ичинен 77 жүргүнчү жаш балдардын ата-энелери, 27 киши жардамга муктаж жарандарды коштоп жүрүүчү болсо, 35 адам буга чейин учуп кете албагандар, деди Алиев. Ал бул каттамда чиновник, депутат жана ишкерлер болбогонун баса белгиледи. Өз кезегинде Кыргызстандын мамлекеттик миграция кызматы Facebook'тагы расмий баракчасында түзүлгөн кырдаалга комментарий берип, Москва аэропортундагы кыргызстандык жаштардын жүрүм-турумунан улам 23 оруну бош учак абага көтөрүлдү. Окуяга күбө болгондор Москва-Бишкек чартердик каттамы текшерүү учурунда уюштурулган нааразычылыктардан улам толук болгон жок, деп жазды. Ошол эле учурда социалдык тармактарда учакта орундарды бөлүштүрүү адилетсиз болуп, элчилик билеттердин сатылышы жөнүндө жалган маалымат берген деп айтылууда. Айбек Бусурманкулов 5 миллиард доллар алтыны бар жер үй кенинен Кыргызстанга 1% үлүш калтырбай саткандардын ичинде атамекенчи Райкан Төлөгонов менен республикачыл депутат Кенжебек Бокоев да бар. Алтын мафиясы, жер үй элдик комиссиясы керектүү документтерди ала баштадык. Төмөндө 5 миллиард доллар алтындын кору бар жер үй алтын кени берилип кеткен конкурстун протоколунун көчүрмөсү. Кыргыз өкмөтүнө 0% үлүш берген Россиялык Восток кожоюну Россиялык олигарх Муса Бажаев ишканасы конкурсту утуп, ал эми кыргыз өкмөтүнө 50% берген кыргызстандык ишканабыз Кыргыз Алтын утулуп калган. Конкурс тендерлерде атамекендик ишканаларга артыкчылык берилиши керек деп эсептейм. Кыргыз элинин кызыкчылыгына каршы келген коррупциянын элементтери бар конкурс. Бул кенди өзүбүз иштетсек толук болмок.
Протоколго Тоген комитетинин төрагасы Дүшөнбек Зилалиев, Жогорку кеңештин депутаттары Галина Скрипкина, Кенжебек Бокоев, Райхан Төлөгөнов, Гусаров жана башка министрликтердин өкүлдөрү кол коюшкан. Таластын губернатору менен Талас районунун акиминин колу жок. Бул кылымдын аферасы. Кол койгон адамдар бул чыккынчылыктарды үчүн жооп бериши керек. Элдин байлыгы элге. Айбек Бусурманкулов жер үй алтын кени боюнча элдик комиссиянын төрагасы. Сейит Атамбаев серке болуп секирип атасынча балп этти. Барыбызга белгилүү болгондой бүгүн 18 майда Койташ окуясы боюнча соттук териштирүүнүн мөөнөтү дагы 2 айга узартылды. Мындай чечим 18 майда Бишкектин 1 май райондук сотунда кабыл алынып, соттолуучулардын бөгөт чарасы да 2 айга чейин узартылып камакта калды. Ошентип кезектеги сот отурумуна мурдагы президент Алмазбек Атамбаев катышкан жок. УКМКнын маалыматтарына таяна турган болсок, Атамбаевдин ден соолугу сотко катышканга жооп бербейт. Дарыгерлердин көзөмөлүндө болууга тиеш. Бүгүн 18 майда Алмазбек Атамбаевдин уулу Сейит Атамбаев өзүнүн социалдык тармагындагы баракчасына биз 300'dön ашуун тарапташтар менен бирге 1 май райондук сотунун имаратынын алдына Койташ окуялары жана башка жалган иштер боюнча саясий туткундарды колдоо үчүн өткөрүлгөн акцияга катыштык. Катышуучулар акцияда Асылбек Жээнбековду, Раим Матраимовду жана Сооронбай Жээнбековду тез арада камакка алууга үндөштү деп жазып чыкты. Кыргызда алма сабагынан алыс түшпөйт деген кеп бар. Сейит Атамбаевдин бул кылыгы туурабы деген суроо жаралат. Кызыгы Койташ окуясына Асылбек Жээнбеков менен Раим Матраимовдун кандай тиешеси бар же атасына окшоп Сейит Атамбаев серке болуп секирип атасынча балп эттиби? Койташтагы окуядан бир адам каза таап, экинчиси ден соолугунан түбөлүк ажырап жатса, Сейит мырзанын күндүзү чырак көтөрүп алып чындык издегени туурабы? Дагы бир Койташтагы такталган маалыматтарга таянсак, Сейит Атамбаев атасы Алмазбек Атамбаевдин камактан чыгышына көп деле кызыктар эмес экен. Бир тууганы Сейтек менен эки жээкте болсо, Кадыр Атамбаев менен пикири такыр келишпейт. Алардын ишенген эле тиреги ыйлак, тууккан адам бою чек элек Темирлан Султанбеков. Абаса Сейит мырза жакында эле колунда жокторго жардам берип жатат деп кулагыбыз чалды. Анчалык супермен экен Мэрбек Мискенбаев Алмазбек Атамбаевдин таламын талашып жатып түйшүгү күчтүү түрмөгө тыгылган. Учурда жубайы ооруп, батир акчасынан кыйналып турган чак экен. Жардам берип койсо жарашмак беле? Садыр Жапаровдун жубайы Айгүл Садыр мырзанын тарапташтары камалган учурда кычыраган кыраан чилдеде түрмөгө тамак ташып жүргөн. Азыр Сейит Атамбаев мыйзамсыз кыйкырып, Раим Матраимовдун эшигин шыкаалап, канча жолу чүш кылды, канча жолу пых кылды деп санап отурбай, акка моюндарын сунуп тарапташтарыңды кан какшатпай, жок дегенде жалдырап жаткан Мискенбаевдин жубайынын батир акчасын төлөшүп койсо жарашмак беле деп жазат Булак Назар Ньюс. Төрөлгөн эгиздердин аталары ар башка болуп чыкты. Кытайлык жаран өзүнүн жаңы төрөлгөн эгиздеринин бирөөсүнүн атасы эмес экендигин билген. Албетте, ал бул жагдайда аябай таң калды. Эгиз наристелер көбүнчө бир жумурткадан жана бир сперма клеткасынан чыгышат. Кээде жумурткалар бөлүнүп, эки жумурткадан эгиздери пайда болот. Бирок мындай жагдайлар буга чейин болгон эмес. ДНК тести Кытайда төрөлгөн ар бир наристеге жасалуучу стандарттык процедуранын бир бөлүгү катары жүргүзүлөт. Төрөлгөн эгиз наристелеринин ДНК натыйжасын көргөндө балдардын атасы шок болуп калган. Анткени ал эгиздердин биринин атасы болбой чыкты. Алданган түшүнгөн адам бул жагдайга таң калып капаланган. Кантип бир жумурткада өсүп жаткан эгиздерди ар башка ата болушу мүмкүн? Пекин Чужун Чжен соттук аныктоо борборунун менеджери жана ДНК боюнча адис Ден Юзан берген маалыматында мындай учур 10 миллиондун биринде гана катталарын айтты. Биринчиден энеде ошол эле айда 2 жумуртка болушу мүмкүн. Экинчиден ал 2 киши менен өтө кыска убакытта мамиле түзгөн болушу керек. Натыйжада балдардын бир энеси, бирок 2 башка атасы бар экендигин көрсөтүп турат. Клиникалык эмбриологтор ассоциациясынын президенти Джейсон Касрей мындай көрүнүш сейрек кездешет деп билдирди. Ушундай окуя өткөн жылы да Кытайда болгон. Атасы ымыркайдын бири ага окшош эместигин сезип, ДНК тесттен сураган. Тесттин натыйжасында эгиздердин биринин атасы эмес экени аныкталды. Андан кийин аялы бир түнү башка бирөө менен мамиледе болгонун мойнуна алып, күйөөсүн алдаганын мойнуна алат. Оор салмактагы дүйнөнүн мурунку абсолюттук чемпиону Эвандер Холифилд менен Майк Тайсондун беттеши качан болору белгилүү болду. Бул тууралуу чет элдик маалымат каражаттары жазып чыгышты. Маалыматка ылайык, кайрадан рингке кайтып келген өз мезгилинин атактуу мушкерлеринин беттеши 11 июлда Сауд Арабиясында өтөт.
Биздин беттешти көпчүлүк көргүсү келип жаткандыгы талассыз. Биз спорт, бокс сүйүүчүлөрүнө мыкты беттеш көрсөтөбүз деп билдирген Холифилд. Буга чейин мушкерлер 2 жолу жолуккан, 2 жолу тең Холифилд жеңишке жетишкен. Семетей обсервациясында жаткандар дарыгерлерге кол салып, тез жардам унаасын оодарууга аракет кылышкан. Бүгүн 18 майда Семетей обсервациясында жаткан адамдар ызычуу чыгарып жатышат. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министрлигинин басма сөз кызматы маалымдады. Алардын айтымы боюнча жерине Саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлдөрү Соль-Илеск шаарынан келген жарандардын нааразычылыгынын себептерин аныктоо үчүн жөнөп кетишти. Алар өтө агрессивдүү болуп жатышат. Дарыгерлерге кол салуу фактылары болду. Тез жардам кызматкерлери жабыркап, тез жардам кызматынын унаасын оодарууга аракет кылышты деп айтылат маалыматта. Маалыматтарга ылайык аталган обсервацияда Россиядан келген 423 жаран жатат. Чыр чатактын себеби алар менен бирге келген жарандардын арасынан вирус жуктуруп алып, республикалык жугуштуу оорулар ооруканасында жаткан бейтаптарды үй карантинине чыгарып жатат деген ушакка байланыштуу. Белгилей кетсек, 7 майда орус-казак чек арасынан 541 кыргызстандык алынып келинген, алардын арасынан 101 адамдан коронавирус табылган.